Кайрым булдуку 1,60 быштыга. Өтө чоң да быштыга. 1,60 мына метр алып алыпты да, метр алганда тартып коймок экен. Азыр метр жок. Мындай деле көрүнүп атса керек, бирок. Анан бою өтө эле чоң. Чоң экен, субак дагы экен, чоң дагы экен. Кыргыз атка. Кандалашы баары эле жакшы. Анан быштыга бул жерде, билбейм, кара байырлардан 1,60 мындай быштылар кам болот да. Өтө сонун, жайлоодон дагы сонун жерде турат экен да. Карачы. Кызгалдак чөптүн гүлүн бүрүн терип жейт экен. Бүгүн кыргыз аттын чоңун издегендерге, өспүрүмдүн зорун издегендерге жакшы бир өспүрүмдү тартып көрсөтөм. Жергетал Бактыярдын өспүрүмү. Эми бул атыңдын маалыматын бере берели. Буну эми, Карим, буну калта айында алганмын. Баягы улуктун атынын баласы. Жанакы врачтын атынын баласыбы? Хирург. Хирургдун. Баласы. Анан ошо бир Аяш акабыздын бээси токтоп калгандан ошондон алдык эле. Ошондон бери ошо бизде былтыры үйрөтүп, малга минип, малчылар такшалтып, баягындай эме кылган. Анан ошо сатууга койдук, ошо тыйын керек. Жакшы, демек, тарбиясы зыңк экен да. Тарбиясы жакшы, эми улак ашырып, бир эки ойноп койгон үкөлөрүм. Анан баягындай топ топту эми тарбиясы эми болот. Жана алса эми ошо. Жанагы айтат го, кунанын да курат мин деген эмени көргөн экен да, демек, Кунанын ташка. көргөн. Такшалып, минилип, чыңалып, Минилген. а? Жакшы экен. Повороттору үйрөнгөн, баары оозу эмелери жакшы. Ал улуктун аты өтө чоң ат, а? Улуктун аты 1,72 экен. Өзүнө деле чалып, номерин байланышса болот. 1,72 чыгат экен уровеньге. Анан бул азыр 1,60 ушундай чыгып атат. Дагы чоңоебу булар? Жетип калса керек улуктун атына. Улуктун аты деле ушундай болуп туруп, ушу быштысында чоңойгон экен да, жетилип. Аны бирөө көрсө, бир Европа дейт да атасын. Булар немеби, таза эле кыргыз жылкысыбы? Таза кара байыр бул. Ошо бизде мына жерде бир Нүкү деген бала бар, ошонун бээсине түшкөн улуктун аттары. Жердеш. Ошонун бээсине түшкөн да. Анан бул ошо улуктун атынын баласы. Анан Кубанажыда жүрөт ошо менин балдарынан. Баягы кериби? Кери. Жакшы экен. Мунун кандай буту колу, ден соолук баары жакшыбы? Буту колу, ден соолугу, жеп ичкени баары жакшы. Быйыл дагы мени арыгыраак саал. Эми баягы жем берип, кубазы кылып алган адам эме кылбаса болот. Жем мына быштысында сал азыраак жеп калды да, мен дагы үйдө болбой калып, үйдөгүлөр баягы анча карабай мына кунанды. Демек, азыр арыгыраак, а? Арыгыраак сал. Эми алган адам өзү дагы карап, нарагын тарбиялап. Жакшы экен. Жакшы. Неме, Бактияр, мунун баасын канча дейбиз? Ушу баасын 350 000, баасы жөнүндө эле. Дагы кем болот, э? Кем болот. Сүйлөшөбүз. Анан улук дагы ошо кечээ жакында багылды дейт, атасын 30 000ге бербей койдум, өзбектер келип багылып атат дейт анан. Если ал чалса, маалыматын айтып коем деди улук дагы. Улук дагы. Ооба, маалыматын чала берсин. Мунун атасынын ээси. Так ошонун баласы экенин айтып берем деп атабы? Ошонун баласы, ооба. Бирок атасы улагы дагы жакшы, өзү дагы жакшы, бирок өтө чоң ат да атасы. Чоң. Анан буларда ошо Россия, Россия каны жок. Таза кара байыр, эски баягы жылкылардан. Жакшы экен. Таза эле өзүбүздүн кыргыз жылкынын чоңдору экен да анда. Ооба, чоңдор. Жакшы экен, бирок мунун мүчөсү дагы ошо улуктун атына окшош экен, а? Окшош, ооба, узун, калла башы. Жакшы. Улуктун атына окшош. Цвети деле улуктуку ушундай болуп туулуп, анан кийин карайып кеткен. Мунун деле жондору карай баштаптыр го. Жондору карайып, кийин, может, карайып, сал окшошуп кетеби. Айдачы, эми алгыр, ары бери. Кагып, нары бери. Тегеретип атты көрсөтүп кой. Бул ушул айылдын эмеси. Атын мингизип көрсөтүп атат. Бактыярдын атын. Бер, айда. Болду, мен Жайында туулган экен. Жайда? Азыр деле сай элек. Көрсөтчү. Мына тишин алмаш элек. Азыр жок. Жакшы экен. Немеси, баштарында да эти жок экен, жаактарында дагы. Баштарында эти жок. Булардын өз баштары ушундай. Эти жок, мына каңгал эме болот. Жакшы экен. Мына 3 жаш болсо, өтө жакшы экен. Чоң, мына туяктары кара экен, тиги. Баардыгы таза. Арт жактары. Бою да бойлуу экен бирок. Нар жак айдан арт жагын тартып кол. Нар жак айдары. Чүдө. Болду, ошол жерден кичине көрсөтүп койсун, дагы оңго солго буруп. Тегерет, тегерет десең. Сол жагыңа бур. Узун экен ат бирок, субагай. Болду, жарайт. Жарайт, болду, ушул ат экен. Жерге тал, Бактыяр, мунун каймана аты барбы? Каймана аты эми кое элекпиз. Буну жөнүндө Сарат деп коебуз. Атасын хирург деп коебу, эмне деп коет? Атасын хирург деп коюшуптур го. Врачтын атынан. Врачтын урматына. Жакшы экен. Врачтын урматына. Сен дагы жылкыны кылда берген экенсиң да, өткөндө жайлоодогу бээлериң дагы чоң экен, өспүрүмүң дагы чоң экен, э? Ооба, ал жерде эми белин дагы кандай сапатын деп, азыр жакшы жакшысын алып калдык. Туй турган бээлерден. Ошо бээлериңен дагы сатылабы деп комментарийде сурап ачкан экен го, сатыла турган жокпу? Ал жерде сатыла турган жок. Ал жерде баары эле эме. Энчи. Энчилерин алып калдык. Калган эмелерин саттык. Эми керек жок, саттырат баары эми. Эми азырынча Азырынча жок, ой жок. Сатам деген. Ургачылары көп эле сатылбайт меники. Эркектерин сатып турасың. Эркектеринен анча мынча сатылып калат. Бээлер жакшы. Бээлер деле чоң ошо 1.65, 1.60. Чоң экен, өткөндө барып араладым го. Чындап чоң экен бээлериң. Кымбат. Кымбат, карамат. Бер, бер, бер. Бер.